Урматтуу абитуриент, Кыргыз-Түрк Манас университетинин бюджетинен каржылана турган орундарга конкурска каттоо abiturient.manas.edu.kg сайты аркылуу онлайн жүргүзүлөт. Алгач каттоо тилин тандаңыз. Эгерде алтын сертификаттын ээси болсоңуз, ООВА деген тегерекчени басыңыз. ЖИИРТ сертификатыңыздын номерин так жана толук киргизиңиз. Андан кийин кепчадагы текстти кутучага туура жазып, баштоо деген жазууну басыңыз. Кийинки баракчада ЖИИРТ-дан алган негизги жана кошумча предметтик тесттердин упайларын тиешелүү кутучага туура толтуруңуз. Сертификатыңыздын жана паспортуңуздун сүрөттөрүн тиешелүү жерге жүктөңүз. Сүрөттөр так жана жазуулар окула тургандай болушу керек. Телефон жана электрондук почтаңызды туура жазыңыз. Анткени сиз киргизген маалыматтарда кандайдыр бир ката болсо, сиздин номеруңузга SMS жиберилет. Бул маалыматтар толугу менен киргизилгенден кийин, жогорудагы киргизилген маалыматтардын так жана туура киргизилгендигине толугу менен кепилдик берем деген кутучаны белгилеп, даярдоо багытын, программасын тандаган соң, катталуу деген жазууну басып катталасыз. Сиз киргизген маалыматтар операторлор тарабынан текшерилип, кандайдыр бир катачылык жок болсо, сертификатыңыз конкурс тизмесине киргизилет.